Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү! Ардактуу көрүүчүлөр, сиздерге бүгүн 24-декабрдан салам айталы. Ош Чапалак унаа базарындагы оор жүк ташуучу унаалардын түрүнө кирген Портер бирлердин баасын бүгүн тактап сиздерге айтып бергенге аракет кылабыз, урматтуу көрөрмандар. Андыктан биздин каналдан алыстабастан подписаться кнопкасын басыңыздар, катталыңыздар, лайктардан калтырыңыздар. Биз болсо сиздерге бааны айтып берүүнү баштайлы. 618 номери менен белгилүү болгон 2000-жылкы, баасы болсо 700 000 дейт. Варианттар бар экен, жеңил унаага алмаштырамын деп жазып коюптур. Баасы 700 000 экен, кеми бар дейт. Бир сыйра көрсөңүздөр болот. Мындай кош дөңгөлөктүү, бийик, мындай борттон экен, наружкасы бийиктен экен. Спальный жок, бирок лобойлору таза, ички салондору таза экен. Жакса, байланышасыздар. Дал ушул Портерди дагы көрөлү. 2003 жылы, телефон номерлерин жазып коюптур, байланышасыздар. Азыр мен сиздерге баасын сурап берем. Спальный бар, кош дөңгөлөктүү, үстүндөгү мына бортту жүктөп койгон наружкасын. Ассалому алейкум, ага, жакшысыздарбы? Баасы канча болду экен? 740. Канчага сурашты? Эми сурап атышабы? Мотору кандай, абалы? 740 000 дейт, кеми бар. Кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр. Портер болуп атабы? Кайсыл портер? Баары неме болбойсуздар. Кайсыл портер болуп атат? Бар да. О, келиштиңиздерби? Канча деп атат? 900 000 деп атабы? 2003 экен жылы. Кош дөңгөлөктүү экен. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Охо, ичи комфортно, таптаза го. Зыңк экен бирок. 900 000гө келдиби же жетпей атабы? 820 000 бердиңиздерби? Ким алып атат, сизби? Каяка алып кетесиз? О, мынакей. Бер, жакшы болуптур. Болсун, болсун, болсун. Алыңыздар. 5000 кош бериң. Бербесе мен айтам деп атам. Болсо кеттик, эртең күнү кеч кылбайлы. 5000 кош бериң. 900 деп атасызбы? 5000 кош бериң, бербесе мен айтам дейм, ака. Кош ака, 5000. Да, Сүймөнкулдан коштуруң, ака. Кош ака, 5000. Эл көбөйгөндө ушундай да неме кызыйт да, зор болот, э. Урматтуу көрөрмандар, дал ушул Портер 2003-жылкы. Ээси 900 000ге сатам дептир. Ал эми бул жак болсо 800дөн ашырып, 850 000ге жакындаттырып акча берип коюптур. Дагы кош деп бул жерде экөө баалашып жатышат. Болбодубу? Канчага келди, ака? А, 820га келдиби? Канчага келсе бересиз, ага? 06 экен, ака, сизде 36. Канчага келсе бересиз? 825ке алдым деп атабыз. 825кеби? 5000ден качтабы? Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөр, э? Абалы таза экен. Эгерде 5000 кошсо берем дептир. 825ке берем дептир. Бирок мына сөздү айткандан кийин жанагы аларман агабыз кайра жакындады го. Урматтуу көрөрмандар, баа болуп аткандар баа болуп атат. Ал эми биз болсо уланталы тартууну. Дал ушул Портер 450 000 сом деп жазып коюптур. Мынакей. Телефон номерлери, баардык данныйларын калтырып коюптур. Байланышасыздар. 2001-жылкы. Кош дөңгөлөктүү. Бийик борттун экен мындай. Спальный жок экен. Байланышып көрөсүздөр. Бул Портерди да көрөлү. 2003 жылы. Бүгүн 2003төр жалаң эле 2003-жылкы Портерлер түшкөн окшойт. Коробканы билесиздерби, механиканы айтпай эле коеюн, урматтуу көрөрмандар. Кош дөңгөлөктүү. Ички салонун көргөзүп коеюн. Ассалому алейкум, ага. Портерди канча дедиңиз, ага? 650 деп. 650 000. Канчага сурашты? Ия, канчага сурашты? 585. Канчага келсе бересиз? Тоголокко бересизби? Сүйлөшөбүз, тоголокторго. Мотору тазабы? Билбейм мен, ака. Бир ай болду. Алганыңызга бир ай болду. Алганына бир ай болуптур, урматтуу көрөрмандар. Мен деле жооп бере албайм дейт. Өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Кийинки портерлерге өтөлү. Кимден экен мыналар? Билбей калдым. Ээси жокпу булардын? Бааларын жазып коюшпаптыр. Урматтуу көрөрмандар, эгерде сатуучу болуп базарга келсеңиздер, баасын жазып коюңуздар, чочулабастан. Так ошого карап сатып багыла берет. Дал ушул портерди да карап көрүңүздөр. Эгерде ээси сиз болуп калаттырсыз, урматтуу көрөрман. 2002 экен жылы. Калган бүт расход данныйларын жазып коюптур. Байланышасыздар. Мен башка жактарына баа бере кетейин. Кош дөңгөлөктүү жана ошондой эле. Ооба, тез жарыя. Мынакей. Ички салондордон бери көргөзүп коеюн бир сыйра. Спальный бар. Лобойлор да таза экен, абал да таза. Мотору кандай, ага? Канча убакыттан бери минесиз? 2,5 жыл. 2,5 жыл. Куй эле кызмат кылды. Кызмат кылды жакшы. Эми канча деп, баасы канча деп атасыз? 670 деп. 670 деп атасыз. Кеми бар. Мотору таза, а? Ходойлорчу? Ходой зың. Урматтуу көрөрмандар, Ай мурун ходойго. 2 ай мурун ходовой жасатыптыр. Эгерде жакса, байланышасыздар жогорудагы телефон номерлерге. Урматтуу көрөрмандар, бул ак портерди да көрөлү. 2003 бул дагы жылы. Сүйлөшүп алгандай эле. Кош дөңгөлөктүү. Турбина. Турбина моторбу? Турбина мотор экен. Заводской. Заводской. Мына ички салондорун бир сыйра көргөзүп коеюн. Абалы баардыгы дээрлик таза. Тыкан. Спальный дагы бар. Ага, мотору зыңкта. Канча убакыттан бери минип атасыз? 5 ай болду келген. Кореядан келген. А, Кореядан келгенде 5 ай болду. Өзүңүз бир колдо минип атасыз. Кыйнаган жок. Баары жакшы. Жүктү алып атат. Өзүм эле тип этим. Баягындай такси болгон. Андай болгон жокпу? Эми баасын канча кылып бересиз? Канча баасы? Бир бааны айтып койсоң. 800. 800 миңгеби? Андан кеми барбы? Канчага сурашты? 690го сурады. 800 миң деп атыптыр. 690 миңге сураштыр. Сиздер да сураңыздар, мына номерлерге чалып байланышыңыздар. Ардактуу көрөрмандар, сиздер баардыгыңыздар эле таң калып жатсаңыздар керек. Эми мына базар жаман кымбаттап кетиптир го деп. Мен дагы таң калып атам. Өткөнкү базар түшпөй калганга Портер базар кымбат болуп кетиптир. 2003, баасы 650 миң дейт. Но портер арзаныраак экен башкаларга караганда. Бул дагы кош дөңгөлөктүү, бийик нарашкадан. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Ассаламу алейкум, ага, кандайсыз, амансызбы? Ички салондору мына баардыгы таза. Спальный бар. Көпчүлүгү спальный барларын сурашат. Көрдүңүздөр, э? Ага, баасын канча кылып бересиз? 650 кеми бар деп атабыз. Канчага сурашты? 560ка сурашты. Тоголокко келсе бересизби? 600гө, э? 600гө сурап көрүңүздөр, ардактуу көрүүчүлөр. 600 миңге берем деп атат агабыз. Мына ал жерден баасын дагы сурап койдум. Мотору кандай мага? Баары жогу эле жакшы. Мотору эми кичине иши бар. Азма иштери барбы? Мына. Өткөндө бир агабыз мотордун майы жей берет дегенде аябагандай мактап жаздыңыздар да. Мына агабыз деле ачык айтты. Мотордо кичине иш бар экен. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Бул портерди да көрүңүздөр. 2004 жылы. Телефон номерлерин кичине тартып койсоңуз, ага. Мына номерлерге байланышасыздар. Баасын канча дедиңиз? 780. 780 миң дейт. Мына краска жасалганбы же өзүнүкү? О, мына. Супер салон. Кош дөңгөлөктүү. Жүк жүктөөчү жайы. Канчага сурашты, ага? Ички салонун көргөзүп коеюн. Канчага келсе бересиз? Спальный дагы бар экен. Мына. Салондору баардыгы таза. Бирок берсе берем. 750ден коюп берем. 750 миңден коюп бересизби? Уктуңуздар, э? Мотору ал жак, бул жагы баардыгы таза экен. Мына краскасы дагы родной, өзүнүкү экен. Мен ойлопмун, жаңы чачылган окшойт. Жакшы каралыптыр. Ийгилик, ага. Дагы бир портер, бир кош дөңгөлөктүү, 2003 жылы чыгарылган. 750 миң дейт баасын. Ээси бул жерде жок экен, баасын жазып коюптур. Байланышасыздар. Спальный бар экен. Абалы таза, сырттан эле көрүнүп турат. Ал жак, бул жактары таза экен. Бирок негизинен алып караганда Портер аябагандай кымбат, урматтуу көрөрмандар. Бир караштанчы. Мына бул жакта эми базар кызып атыптыр. Кайсы Портер болду, атакелер? Мына ак Портер. О, Портердин баасы ырысып түшүп калыптыр. Канча болду? 695. 695 кылыштыбы? 2001 экен жылы. Куа кыла бериңиздер. Токтоп калбай. Кош дөңгөлөктү. Ардактуу көрүүчүлөр, 700 миң деп атыптыр бул Портерди. Анан бул жактагы агабыз 695 миң бериптир. Бирок 5 миң талашып атышыптыр ортодочу. Дагы башка кардарлар дагы алабыз деп. Эгерде бул алуучулар албай калса, сиздер мына номерлерге чалыңыздар да, байланыша бериңиздер. Тезинен алып калыңыздар. Таза Портерлер аябагандай көп, бирок баасы кымбат экен. Эмне үчүн кымбат болуп жатат? Таң калыштуу. Сезон эми келатат да деп бир агабыз айтты. Эмне үчүн кымбат болуп жатат десем. Ардактуу көрүүчүлөр, 2006 жылкы сиздер сурап жаткан жалгыз дөңгөлөктүү унаалар кыргыз номеринде, баасы 520 миң деп жазып коюптур бул жакта. Жалгыз дөңгөлөктүү эмес, бирок кош дөңгөлөктүү экен. Мына жашалгасы көрдүңүздөр, э? Ардактуу көрүүчүлөр, жанагында мына сырткы вити российский болуп айтылганы менен, бирок мындай корейский мотор, мост бүт баары корейский экен. Көрдүңүздөр, э? Баасы 500 миңге келсе берем дейт. Жаңылбастан карап, баалашып алып алыңыздар жакса. Ички салонду бир сыйра көргөзүп коеюн. Спальня жок. Абалы тыкан экен. Сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар, байланышыңыздар. А бул жактан дагы бир Портерди көрөлү. 2003, баасы 620 миң дейт. Спальный бар экен. Кош дөңгөлөктүү. Бирок Портер иштешинче иштептир. Кызмат кылышынча кылыптыр. Эми дагы да болсо сиздерге кызмат кылганы кетип атыптыр. Бул жактагы агабыздын айтышы боюнча. Мотор кандай, ага? Мотор зор. Корейцасы бар. Жасалган. Привознойбу же жаңы жасалган? Жасалган. Привозной эмес, жасалган. Канча убакыт болду жасалганына? Канча убакыт болду? Эрте жазда жасалыптыр мынау. 2023 жазда жасалган экен. Байланышыңыздар, жакса аласыздар деген ойдомун. Мынакей. Арзан Портер керек беле? Караңыздар бул жакты. 2007. Жалгыз дөңгөлөктүү. Турбина мотору, ага. Салам алейкум. Жакшысызбы? Мынакей, турбина мотор. Ички салондорун көрсөңүздөр болот. Спальный жок. Баасын канча дедиңиз, ага? 500 миң, э? Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Жана мен айткан бааны айтты агабыз. Канчага сурашты? 420га сураштыбы? Канчага келсе бересиз? 450лөргө. 450гө келсе бересиз. Мынакей. Арзан Портерди табып алдым сиздер үчүн. Эми кимге кандай билбедим, бирок арзан экен 450 миң. Бүгүн базар аябагандай кымбат. Жакса байланышып алып кете бериңиздер. Жалгыз дөңгөлөктүү, спальный жок, турбина мотор. Мынакей. Кайрадан жанагы баа 700 миң дейт. Дал ушул Портердин ээси. 2002 жылы. Кош дөңгөлөктүү. Ички салону идеал жакшы форматта экен. Көрсөңүздөр болот. Спальный бар. Абалы жакшы негизиненчи. Алсаңыздар болот. Канчага сурашты, ага? 650гөбү? Канчага келсе бересиз? 680 миңгеби? Мынакей, 680 миңге баасын сүйлөшүп койдум. Калганын дагы бышыктап чалып аласыздар. Бул жактан дагы дыйкан базар 99 жылы 575 миң дейт. 5 миң жөн эле койбоптур дешиңиздер мүмкүн, бирок азыр 575 миңге Портер табуу кичине кыйыныраак болду. Ички салон бир сыйра көргөзүп коеюн, ага, качып турасыз. Отуруңуз, отуруңуз. Мына. Абалы таза экен, мына дыйканчылык экен. Көрдүңүздөрбү? Спальный бар. Ага, канчага сурашты? Сурай элек, жакшы сурай элек. Канчага келсе бересиз? Кичине түшүп беребиз. 675тенби? Мотор ошого жарашабы? Мотор привозной. Канча убакыт болуп калды? 4 ай болуптур, привозной мотор басылган экен. Кыргыз номеринде. 575тен коюп берем дейт. Чалыңыздар агабызга. 650 000 дептир. 2000-жылкы экен. Кош дөңгөлөктүү. Нарошка, бул жактары краска болуптур. Билинип эле турат. Ички салондорун мен силерге көргөзүп коеюн. Спальный бар экен. Абалы таза, мыкты деңгээлде. Ага, канчага сурашты? Эми эле келдим азыр. А, эми эле келдиңизби? Азыр келдим. Канчага келсе бересиз? Канча түшүп бересиз? 600 үстүнө бересиз. 600дүн үстүндөбү? 600 100 сомго дагы бересизби? Мындай уктуңуздар, э? Родной, мотор. Баары таза дейт. 600дүн үстүнө 100 сом кошсоңуздар деле берем дейт. Байланышып калыңыздар. Бул жактагы Портердин да баасын көрүп коелу. Самосвал, турбина мотор, 2003. Ага, баасын канча дедиңиз? Тез жарыядан. 850 000 деп. Көрдүңүздөр, самосвал баардыгы жакшы форматта. Бүгүн Портер алуучу агаларыбыз да көп, сатуучулар да көп. Спальный бар. Абалы таза, сонун деңгээлде экен. Анын үстүнө сыртын дагы жууп баштаптыр азыр алып келип. Байланышыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мен сиздерге 24 декабрдагы чыгарылышты жыйынтыктаймын. Эгерде Портер ала турган болсоңуздар, биздин чыгарылыштарды жакшылап көрүп туруңуздар. Буюрса, арзан Портерлерди тартып чыгарганга аракет кылабыз. Дагы да болсо сиздер менен байланыштабыз, сиздердин кызматыңыздабыз. Тез жарыя каналын колдоп туруңуздар. Каттала электер болсо, катталбай көрүп жаткан болсоңуз, катталыңыз, урматтуу көрөрман. Ошондо гана биздин чыгарылыштардын ар бирин көрө аласыздар. Мага жакты белгисин калтырыңыз. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Тез жарыя.